Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, жалпы эле биздин алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн дагы биз сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тартабыз. Суроолор боюнча күндө тартышка аракет кылып атабыз. Андыктан баарыңыздар колдоп коесуздар, лайктан бассабыз, туугандар, былчытып былчытып. Каналга катталбасаңыздар, буюрса, катталып коюңуздар, сиздерге кызматыбызды иншалла көрсөтүп турабыз. Бүгүн 2023-жылдын 24 август күнү болуп калды, апта күнгө бейшемби, төртүнчү күн. Тааныштырууну баштайлы. Бул жерде Капитал банкта сатып алуусу доллар 88, евро 95 сом 10 тыйын, рубль болсо 0,925 экен. Жакшы дейбиз, 0,925, эми өткөнкү 0,87ге караганда ыйла жакшы, жакшы ниетте болойлу. Анан дагы, туугандар, мына ушул астыдагы номерлер аркылуу Нуржамал деген эжеден арзан арзан билеттерди алсаңыздар болот. Кыргызстандан Россияга, Россиядан Кыргызстанга, Кыргызстандын ичинде дагы Ош — Бишкек, Бишкек — Ош багыттары катталган. Андыктан Нуржамал эже менен иштешиңиздер, сиздердин кызматыңыздарда. Эми болсо бул жерде Байчун банктагы валюта курс баалары: сатып алуусу доллар 88, евро 95, рубль болсо 0,927 экен. Буякта 2 тыйынга жогору, жакшы дейбиз. Коммерциялык Кыргызстан банк, биякта негизи мен сиздерге айтып кое берейин: доллар 88, евро 95, рубль болсо, машалла, 0,93 дейт. Жакшы, жакшы, 0,93 өтө сонун. Дос Кредо банктагы валюта курс бааларын көрсөтөйүн. Биякта болсо рубль 0,925 экен, евро болсо 95,30. Эми болсо обменниктерди көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жер. Туугандар, каналга катталганды унутпайбыз, сиздерден бизге аябай чоң колдоо болот. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, колдоодо болуңуздар. Акча алмаштыруучу жер, обменниктер: доллар 88, евро 92, рубль 0,92, кечиресиздер, казак тенге 17 тыйын, өзбек сум 0дөн 73 тыйын болуп турат. Биякта рубль 0,92. Кийинки обменниктер деле ошондой койгон: доллар 87,50, рубль 0,92. Азия банктагы курстарды көрсөтөйүн. Азия банктагы курстар кайсыл жактан көрүп атасыздар, ошону дагы бизге айта кетиңиздер. Күнгө жакшы чагылыш көрүнбөй калыптыр, эми айтып кое берели. Бул жакта долларды айтайын: 88, евро 95,20, рубль болсо 0,93. Сонун, машалла. Туугандар, дагы бир жолу айтайын, ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Буюрса, биз сиздердин кызматыңыздардабыз, биздин каналдан алыстабаңыздар.